Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Жаңы коронавирус илдети менен улгайган адамдар гана оорушат деген сөз чынбы? Же жаштардагы бул инфекцияга кабылышабы? Жаңы коронавирус илдетин бардык курактагы адамдардын өкүлдөрү жуктуруп алышы мүмкүн. Бул илдеттин оор формасын жуктуруп алуу тобокелдигине улгайган курактагы адамдар жана буга чейин астма, диабет, жүрөк-кан тамыр оорулары менен ооругандар кабылышы мүмкүн. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бардык курактагы адамдарга ооруну жуктуруп алуудан сактануу үчүн чара көрүүнү сунуштайт. Мисалы, колдун гигиенасын жана жөтөлүү гигиенасын сактоо аркылуу. COVID-19 илдетин токтотобуз.